Саламатсыздарбы? Мен Алиева Аида, Алай райондук статистика бөлүмүнүн жетектөөчү адиси. Тилим барда улутмун, тилим менен улукмун. Тил бул дүйнөдөгү жандынын баарын сүйлөткөн кереметтүү курал. Улут экенибиздин далили. Анын жардамы менен өткөн тарыхыбыз, азыркы заманыбыз жана келечек максаттарыбыз жөнүндө сүйлөшө алабыз. Улут наркы улут тил демекчи, ар бир улуттун өз эне тили болот эмеспи? Мамлекеттик тилибиз кыргыз тили кылымдарды карыткан улуу тил. Тилдин маанилүүлүгү эң жогору турат. Себеби тилибиз болбосо улут эмеспиз. Тилим барда улутмун, тилим менен улукмун. Эне тили болбосо ата талбайт улуттун демекчи, өз эне тилибиз, эгемендүү мамлекетибиз, өзүбүздүн каада салт, үрп адаттарыбыз бар байыркы бай элбиз. Ар бир тилдин өзүнүн өнүгүү өзгөчөлүгү, тарыхы бар. Совет доору урагандан кийин биздин тилибиз титулдук элдин тили катары мамлекетибиздин атын таанытып, өзүнчө түтүн булаткан жаңы түптөлгөн мамлекет болуп чыга келди. Кыргыз тили кылымдарды баскан тил деп ыр саптарында айтылгандай, биздин мамлекеттик тилибиздин улуттардын тилдеринин катарына кошулуп, өнүгүү жагы боюнча байыркы тил экендиги илгертеден бери эле далилденип келе жатат. Кыргыз тилим көнөрбөс, өчпөс тилим демекчи, улут наркы болуш үчүн бизде биринчи кезекте тилибиз болуусу абзел. Биздин тилибиз элибиздин наркын баяндайт, каада салтын баяндайт. Мамлекеттик тил улут аралык ынтымакты камсыздаган маанилүү факторлордун бири. Кыргыз тили барда, кыргыз бар дегендей, ата-бабаларыбыздан бери карай өксөрбөй сакталып келген улуу мурас. Эне тилибиздин келечек тагдыры элибиздин келечек тагдыры менен жипсиз байланган. Тилди сактоо, элди сактоо, элди өнүктүрүү, тилди өнүктүрүү болуп саналат. Эгер мамлекеттик тилибиз болгон кыргыз тилибизди сактап калалы десек, ага ар тараптан кам көрүү менен бирге эле ар бирибиз эне сүтүбүз менен бирге жаралган эне тилибизге чын дилибиз менен аяр мамиле жасообуз керек. Ал эми эне тилибиз кыргыз тили эне сүтүндөй таза болуп, чечендин таңдайын сайратып, баатырдын маңдайын жаркытып, алдыга карай кадам таштап, өсүп өнүгө берет. Кыргызда Чыңгыз Айтматов, Түгөлбай Сыдыкбеков, Алы Тукумбаев сыяктуу чыгаандардын чыгармалары турганда, кыргыз тили өлбөйт, өчпөйт. Рахмат, саламатта калыңыздар.